12-нен 17 ноябрьга чейин Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз драм театрында Айтматов жана театр аттуу эл аралык фестиваль өтөт. Фестиваль улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун элесине арналып, анын чыгармаларын Азербайжандын, Казакстандын, Тажикстандын жана Өзбекстандын мыкты театрлары, Түркиянын, Италиянын жана Башкырстандын театр ишмерлери келип, театр өнөрүнүн майрамын тартуулашып, улуу жазуучунун каармандарын кыргыз сахнасында жандандырышат. Ошондой эле 13 ноябрда Кыргыз улуттук драм театрда Азербайжан мамлекеттик академиялык драма театрынын актерлору Кылым карытар бир күн романы боюнча Маңгурт спектаклин коюшту. Тему, которую Маңгурт, потому что нам тронула эта тема. Сейчас в мире все везде разрушают, все разрушают и истории, и все другое. Поэтому нам тронула эта тема. Тилин түшүнө албасам да, бирок ойду түшүнө алдым, толук түшүнө алдым да. Мага жакты бул өзгөчө башкачараак тартылыптыр. Менимче кандайдыр бир өзүнчө режиссерский идея барго дейм башка. Какие чувствуем? Чувствуем, когда на сцене бываем. Даже я себя забываю. Думаю, что, естественно, я Найман, она и ищу своего сына. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу. Бул сөздүн авторун айтпасак дагы баарыбызга белгилүү. Анын сыңары бүгүнкү коюлган Кылымга артар бир күн аттуу спектакльдин маани маңызында дагы ушул сөз жатса керек. Айсель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.